Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы эмгектенип жаткан ага инилер, бир туугандар, амансыздарбы? Буга чейин Шүгүрдө болуп көрбөгөндөй фит ойнотулуп жатат, белекке берилет, 15-декабрда финал болот деп тартып көргөзгөнбүз. Баардыгы адал туугандар, көбүңүздөр сомнение кармап жазыпсыздар, өтө көп комментарий болуптур аякта. Баардыгы адал, бул жерде эч ким белет албайт. Келип, кадимкидей башкы кийингендей эле кийинесиздер дагы, номерлериңиздерди булар жазып, урнага салышат ошо оюнга жакын. Азыр баардыгын жазып атыптыр. Анан жыйынтыктоочу оюнда эми бул пешене, чындыгындачы, ооматыңыздарды бериңиз, берсин Аллах Таалачы. Фит ошол мындай машинага кызыккан, машинасы жок, машина мингиси келген бир туугандарга насип эткен болсун. Видео кылып тартканбыз. 430 000 сомду мындай базар баасындагы фитта бир үч фит 337 000 километраж жүргөн. Ошол Кутман досубуз өзүбүз минип жүргөн, кыйынчылыктан ушул даражага чейин минип жүргөн фитти жөн эле сатып бербестен, элге мындай белек катары берейин деп, ушундай системада ойлоп таап, мени чакырды. Амандашып эл менен. Ассаламу алейкум, мекендештер, тынчсыздарбы? Биз ошо комментарий жөнүндө көбү ишенбей атат экен. Бул 100% адал, анан кийин честно өтөт. Буну өзүм гана жооп берем. Эгер ошол күнү, 15 декабрь, сен да видео тартасың, дагы бир реклама беребиз да. Инстаграмдан прямой эфир болот. Прямой ошол жака эфир. катталып. Инстаграмдан и Ютубтан да кылып бересиң. Өздөрүңүздөр келип, 10 адамдай келип катышып берсеңиздер болот. Бул честно болот. Эмне дегенде, бир темир машина үчүн мен эметкенде өзүм эмем мындай Да, иншалла, баардыгы честно. Түшүнбөйт да. Мына, честно айтайынбы, көбү ишенбеген. Анан кийин жаман комментарий жазбай эле коюңуздар. Ишенсеңиздер, келип кийинип кетиңиздер. Ошо келип, бизде жаңылык, ошо өтө чоң поступление болду. Кышкыга. Бүгүн кышкыга да товарлар келип, кечээ да товарлар келип, анан кийин кичине осенний, весенний кийимдерге, еврозима деп коет, бул азыр кийсе болот, ал сезонго, ошолорго кичине скидка койдук. Ошо азыр дагы бир кичине розыгрыш кылып кетели. Эң көп адамдарга тараткан адамдарга. Контакттарга тараткан адамгабы? Контакттарга ошо. Канча адамга WhatsApp'тан. таратыш керек? Көп адамга, эң көп адамдарга биз үч Канча? үч обувь беребиз. Айтпайсың да, бир санын айт да. Эми 50 адамга таркатсаңыздар, бир үч адамга, эң көп таркаткан адамдарга Тандап. үч обувь беребиз. Келип көргөзүш керекпи аны? Келип көргөзүп, мен өзү жазабыз, WhatsAppка жиберип койсо, ушул жакта таркатсын деп, ошо таркаткан адамдар менен салыштырып, обувь беребиз, үч обувь. Ошо келип, товарларды көргөзөлү анда. Иштөө убактылары эртең менен 9дан, эртең мененки 10дон 10дон кечки 9га. 9га чейин. Бул розыгрыш, туугандар, могу метро Новогрудодан ойнотулуп атат. Булардын эки филиалы бар. Аягында аякты дагы кошуп тартып берем. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, выходной күндөрү келип кийинип кетиңиздер. Баштадык. Ошо бүгүн товарлар келди мына. Кудай кааласа, эртең келип кийинип келсеңиздер болот. Көп кийим кылган адамдарга кичине жөндүүрөөк кылып бересиң, а? Скидка кылып, аягын, конечно, өзүбүз мекендештер атайын келсе, скидка кылып беребиз, берип атабыз дагы. Болду, бисмилла дегенде мына. Бисмилла. Ассалому алейкум, кызсыңбы, иштер жакшыбы? Бу жерге биздин мындай курткаларга скидка болуп атат, бул еврозима курткаларга. Могул жактан көргөзөлүк. Еврозима, бул чоң чоң макаларга мындай. Здоровый адамдарга экен, а? 58ге чейин размерлеричи мына. Курсак, курсактуу. Ооба, 20% скидкалар болуп атат мындай. Мех бар экен да. Мех менен булчу. Мех менен. Натуральный, люкс мындай качестволордон өтө сонун вообще. Качество каяктык экен? Бул турецкий. Турецкий. Бул видинен эле көрсөңүздөр болот, мындай плащевка эмес. Бир кийип көрөйүнчү мен мага. Ичин кийип көрүңүздөр. Бар. Буларга 20% скидка Мына. болуп атат ушуларгачы, 20. Бул жемпир менен түрүлүп калды. Эми мен деле здоровый адам экенмин, бирок мага дагы туура келеби экен? Бул 48, 50-размери нормально келет. Анан кийин мына курткаларга да 30% скидка болуп атат. Мисалы, 4500 курткалар 30%, 20% скидка болуп атат. Мына модельдер да өтө сонун. Где то бир куртка, бир 60тай куртка бар ушул жердечи, ушуларга 30% скидка болуп атат. Келип кийинип кетиңиздер. Размерлери полный бар дедиң, а? Размерлери кээ бириники бар, кээ бирки товарлардыкы уже калбай калды. Анан кийин мындай суугураак узун куртка издейм десе, узун курткалар да бар. Буларга дагы 20-30% скидка болуп атат. Мына тартып коеюн. Мына. Мындай курткаларга да, бул да бир үчтүк калыптыр мыначы. Ушулар да 30%, 4200, 30% скидка менен көп болсо бир Богатый 3000 көрүнөт келип экен барат. могу, а да, жакалар менен. Бир үчтүк калды ушучу. Размери где то бир Көрчү. Размери бир 52 да. Размери 52. Мына курткаларга көрдүңүздөрбү? Мына куртка бир үчтүктөн калышты мисалычы. Сен аларды 3,5 миңден, 3,5 миңден, анан кийин скидка. Скидка менен, 30, 20% скидка менен 2600, 2700 эле болуп калат да. Мына варианттар өтө көп. Жигиттер, коркпостон келсеңиздер болот. Бул жерде бренд, мындай жакшы, таза кийимдер сатылат да. Өзү могу жерде тандашып дагы коюшат. Могу жерде кроссовкалар бар, сапожкалар бар, носки, кийимден баштап гамаждарга чейин алып келип коюптур. Мен гамажды көрүп, мындай баягы кылдым. Жармашкан гамаждар, билесиңби, мындай түрүлүп кала берет да, мындай эркек адамга неудобство жаратат. Жакшы гамаждар алып келиптир. Гамажды көргөзөйүн биринчи. Свободный, свободный болуп атасың. Мына свободный модельдер. Акчалары канчадан? Гамаждар 1000ден. 1000ден. Бул телого дагы мындай приятно отурат да, телого да приятно отурат. Кийсеңиздер, кичине жабышып. Булардын комплеги менен да алып келип койдук, келип кийип кетсеңиздер. Көппү? Өтө көп, келе берсин. Эке, курткадан баштайлык, досум. Курткадан Бул баштайлыкпы? Чекеден баштайлык, кел. Курткадан баштасак, мына жердеги обувьтар уже, булар обувьтар да уже сатылып кетип атыптыр. Обувьтар 2500 рубльдан. Размерлер 44, 45 размерлер гана калды. Ушул корзинкада эле болот булар. Ушу корзинкада эле. Булар 2,5 рубльдан. Мындан карасаңыздар, 2,5 рубльдан, теплый булар дагычы. Булардын Сапожка экен. Сапожка. Мыналар азыр волейболго кийсеңиздер болот. Бул дагы 44, 45 размер калды. Ценасы 2500. Булар 5000 рубль болгон, достор. Мына сразу айтайын. Мыналар да 5000 рубль, 44, 45тер калды. Кышкыга келсек, бул жерде эмнеге келип коеюн? Курткалар 2500 рубльдан. Бир үчтөн калды. 2,5. Биз ушунусун жазып коебуз. Кээ айтат, келсең эле баасы башкача деп, мына жазып коебуз. 2,5 рубльдан. 52, 54. Мына 2,5 рубльдан. Өтө сонун курткалар. Эми 2,5 рубль курткалар өтө көп. Келип тандап кийинип кетсеңиздер болот. Мына окшогон двусторонний курткалар 2500 рубльдан болуп атат. Мына элерге Молодец, баса бер. Эч нерсе болбойт. Спортивный костюмдар 30% скидка болуп атат. Мисалы, ценалары 4600 болсо, 30% скидка менен 3000, где-то ошондой болот да. 3000, 3200. Мына жерде дагы двойкалар бар, костюм спортивныйлар шымы менен. Буларга 30% скидка, 30% скидка менен арзан эле болуп калат. Келип кийип кетсең, шапка да келген. А мындай тартсак, эми курткалар көргөзөйүн, молодежный курткаларга мындай горлосы высокий, как раз шамалга өтө сонун. Анан мына окшогон бизде North Face фирмасынан курткалар келген. Длина сонун и модели, лекалы дагы өтө сонун, качествосу дагы мындай тканевый деп коет. Тыйыны канча мындай? Баасы 5800 булар. Булар мына длинасы мына жерге чейин. Ысык, өтө сонун. Мына молодежный төрт цветте курткалар бар. Мына карман мынандай, азыр биздикилер өтө жакшы көрөт ушундай кармандардычы. Мынандай бар, классический вариант. Кийин мына без капюшон кийгендерге булар өтө сонун. Мындай Пума фирмасынан да мындай курткалар келген. Молодежный, бул чисто молодежный, худи менен вообще сонун отурат. Булардын дагы төрт беш цветтери бар. Ар бир модельдин үч төрт цветтери бар, если что. Келерсеңиз болот. Двойка. Мына окшо Линингдин фирмасынан двойкалар келген. Таза экен, а? Өтө сонун. Качествосу таза экен, э. Скатываться этпейт да булчу. Таза экен. Бул канча? Катышка болот. 5500 буларчы. Мыналардын да бар. Кичинекей размерлери калыптыр. Булар да Лининг. Ичинде утепленный вариант. Булар дагы түлөбөйт, если что. Мына келе берсеңиздер болот. Бияктагы жалаң зимний товарлар. Булар мына өтө сонун товарлар. Биякта дагы жаңы товарлар келген, зимний товарлар. Зимний товарлардан молодежь түшүнсө керек. North Face. Полный маркировкасы менен, коду менен, QR коду менен полный. Тыйыны канча мына? Тыйыны 4500 зимнийлердики. 4500, 5200. Мына Лининг да келген. Өтө сонун модели. Черный, любой цветтери бар. Мына Лининг өтө сонун. Ошо, достор, келип кийинип кетиңиздер. Бу жерге дагы чоң поступление болду. Товарлар карасаңыздар, цветтери түрү менен, модельдери түрү менен бир. Курткалардын где-то бир 60тай модели келди да, 60тай модель, цвети да ошондой. Мынаны караңыздар. Ошо, достор, келип кийинип кетиңиз. Мына узун курткалар келди, мына. Мынаны дагы көп молодежь сурагандар бар. 4400дөн вышло, жеңил, өтө удобный. Мына черный цвет те бар. Бизде кофталар бар. Мына жерде кофталарды айтып коеюн, мына бири бирден калды да. Ушу кофталар 1,5 рубльдан, достор, 1,5 рубльдан. Чоң чоң размерлер гана калды. Келип суббота кийинип кетсеңиздер болот. Мына өтө сонун, 1500 рубльдан, жетишип калыңыздар. Бизде анан азыркы күзгү тойлор өтө көп болуп атат. Мына качествосы хэбэшный, рубашканын түрү менен бар, 56га чейин. Келип кийип кетсеңиз болот. Бул жерде биздин жилеттер. Анан жилеттердичи сенин подписчиктериңе гана, жилеттердин баасы 2500. Эгерде Москвадан келдим десе, ушу суббота, воскресенье 2 күн эле. Эки мына жилеттердин, мисалы, мынаны Бүгүн числону айтып койгун. Бүгүнкү число 19-у? 19, а? 19-октябрь. Суббота канчанчы число? Суббота 20, 21-и. 20, 21-и келсеңиздер, ушул жилеттер 2000 Биз рубльден. четверг кеч тартып атабыз, туугандар, ооба. Мына эгер суббота, воскресенье келсеңиздер, ушулар 2000 кылып беребиз. Мындай жилеттердин айтып коеюн. Бул чоң размер экен. Ушундай жилеттердин 62ге чейин, чоң чоң байкелер сурайт да, ушундай жилеттер барбы десе, 62ге чейин бар ушул жилеттердинчи. 62ге чейин, 64-размерге чейин, өтө чоң размерлер бар да. Келип кийинип кетсеңиздер болот. Мындай 2000 рубльден гана алып кетесиздер суббота, воскресенье келсеңиздер. А так өзүнүн ценасы 2,5 рубльдан. Бунун түрү көп экен, а? Бунун түрү өтө көп. Мындай обычный качество бар, плашовочный бар, өтө көп. Анан кийин мына жака келгин, мына кофталар бар биздечи. Мына кофталар классический, водолазкалардын түрү. Мына бир эле модельден цветтерин карасаңыздар, өтө көп. Мындай бар, классический варианттар бар. И мына пол замоктор бар, өтө качествосы мындай сонун. Келип кийинип кетсеңиздер болот. И эмнеге эле өтсөк, мынаны да тартып койгон. Азыр джинсы менен молодежь өтө жакшы алып атат Босс фирмасынан. Мына этка все, булардын дагы төрт беш цвети бар Босстун фирмасынан. Мындай айтсак, мына линиктер бар, модельде өтө сонун. Мына Босс, карасаңыздар, качествосы да трехнитка, өтө сонун, жеңил, мындайчы сонун качествода. Бааларын айта кетсем, баалары 2500. Мына окшогон зимнийлер бар, необычный, мындай качествосы. Мына бул обычный, необычный флис да, мына ысык, өтө сонун. Ошо джинсылардын түрү менен бар: прямой модель, зауженный модель, бананка деген молодежьдор бар, молодежный. И мына джинсылар тартып койгон, качество, цвет дагы өтө көп. И анан утепленный джинсылар келген бизге. Мына айтып коеюн, утепленный джинсылар. Начосу барбы? Начосу менен, бизге келип сурагандар өтө көп болгон, ошон үчүн алып келип койдук. И мындай бүрүкөлөр бар, моделин өтө көп. Ушулар Бананка модель. бренд болуп атат өзүчө, көбү кийипчи. Жакшы мода болот ушуларчы. Ценалары 2950, 2900, классический түрү менен бар. Мына ушундай келе берсеңиздер болот. Азыр той кийсеңиздер болот, күнүмкү жашоого кийсеңиздер болот. Мына тартып кетсем. Анан кийин бизде Бут кийимдер. азыр обувьтар, азыр мыналар өтө тренд болуп атат, суу өтпөйт буларгачы, мындай жамгырдан жамгыр түшүп калат. Кечээки видеодо проверка кылганбыз. Проверка кылганбыз, полный проверка. Көргөндөр болсо. Бут кийимдердин баалары канчадан? Бут кийимдердин баалары 4500дөн. Мыналар 4500дөн, термокроссовкалар полный 4500дөн. Каяктыкы олар? Бул Вьетнам, люкс качество булчу почти. Булар проверенный товар, ар бир жыл сайын сатабыз ушулардычы. Бул проверенный товарлар да. Жалоба жок. Жалоба жок, бул эч ким жалоба жок. Мынада натуральный кожа бар, 5500дөн. Эгер мындай Дагестанбы? Жок, Дагестан эмес буларчы, булар пекинский, Кытай. Бул фирманы таанысаңыздар, Белла депчи, любой торговый центр сатат. 8000, 9000, бизде булар 5500дөн. Бизде мындай, мына, лофер деп коет, зимний варианты, көрдүңүздөрбү? Сураганда. Көргөзчү, өзгөчө го. Өтө сонун, көрсөң. Макас кием дегендер, мына, кышкы варианттардан кышкы чыгыптыр. Варианты, мына, жазгы варианты бар, өтө сонун. Сонун экен, сонун экен, мага жакты. Тойго кие берсеңиздер болот. Ошо, достор, бизде азыр катышкан адамдарды көргөзүп коелу. Бизде мына ошону урнага салабыз. Кудай кааласа, катышкан адамдарды, мына, катышкан адамдар катышып атат. 5000ге ишенген адамдар буларчы. Ишенген адамдар катышат, иншалла. Катышып атат, ооба. 5000ден кийинип жазса, эми мына да, бул мен үчүн бул адал да. Мен просто 3 жыл машина миндим, анан өзүм бир кардарыма белек катары бергим келет. Машалла. Анын условиясы жөн эле кийиниш керек бизден, ошол эле. Бирок честно да, бирок жакшы ниет менен мына адам эми мындай акча сатып албай турат да, бул экен, мне кажется, адам, ар бир адам ыраазы болуп кетип атат да кийинип. Эми мына пешене деп мындай жакшы ниет кылып Кийимдерди коюшат. кымбаттатып койгон жоксуң. Жок, өз бизде компьютерде ар бир куртканын ценасы жазылган. Биз мындай өзүбүз мындай клиент келгенде өзү клиент карап, мындай Придумать этпейсиңер. Придумать этпейбиз. Келесиз, кийинип көрөсүз, ценасын, кийинип кетебиз ошо. Ишиңе ийгилик. Келип кийинип кетиңиздер, кудай кааласа, и жакшы мындай Москвадан келгендерге скидка кылып беребиз, ошо келип. Новогиреево барайлыкпы же жөн эле айтып коелукпу Новогиреевону адрести? Өзүң эле тартып кой, жөн, досум. Новогиреево барбай, ошо Новогиреево кийсеңиздер да, ушундай урна бар, аякта сразу салып, биз жазып, компьютерге полный киргизип, 15-декабрь күнү полный адамдарды чакырам, келип катышып кетсеңиздер болот, ушул жерде болот. Бирок честно, прозрачно, өтө сонун болот. Шүгүр, шүгүрдөн кийиниңиздер. Шүгүрдөн келип, шүгүр кылып кетиңиздер. Анан, туугандар, бул жерге келген болсоңуздар, өзүнүн этник чайканалар бар, детский дүкөндөр бар, продуктовый саткан биздин дүкөндөр бар. Кеңири келип, эс алып, суббота базар күнү келип кетиңиздер. Ассалам алейкум, келип кийинип кетиңиздер, өзүбүздү колдойлу.